Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Hurmatlu Teskavar'dan görüşçüleri, hurmatlu mekendeşler, iyi sağlıkçılar, sağ salamatsızlar mı? Biz sizlerge Türkçe'den calındığı sık salamayta oz. Hazır biz bugün elteminin yoluna çıkıp İzmir şehrine girip geldik. Hazır sizler İzmir şehrini görüp durasızlar. Hazır İzmir şehrinin ortasındaki kaysi bir sentralini göçünmeden barajatkan çakımız. Efes, Kuşadası şehrilerine baraz. Bırak İzmir arkayı ötötkemiz. İzmir şehri ayavay önü güptür. Toğların ortasındaki cayıkta kurulgan şehir iken 4 milyon adam yaşaytken bu devde. Nasileyle. Yer istediğinizde 4 milyon adam yaşaytken. Köpçülüğü bu yerde негизинен шаарда промышленность, жеңил өнөр жайы өнүгүп тур. Андан сырткары нефтини кайра иштеп чыгуу заводдору бар экен. Кыскасы өндүрүштүн шаары экен. Өндүрүштүн шаары Измир. Измир шаарында жолдор да аябай окумуш. Жолдор 2 3 катар birinin üstünden onday biri most bolu ötkön, birinin astından ötkön, kıskası yol duruşundayken. Ondan sırtları tört tarafından toğlar kurçap durgandıktan ötede de şamal cürbügün seyahtı görünüt. Havan temperaturası hazır. Benim çekiyoruz 25 gradustun tekereginde olu da. Gün çekeceği tiprat, gün çıgı. Boş tokuday inşallah. Gördü turistler mi? Bu yerde ben bir nesneni baykadım. Toğlordun başına üyleri salıveretken baya tepkiş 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 seyahtı uça. Toğlordun başına. Biz de toğdan kaçmak baya. Şartın çekesinde biraz adır cergesine memleket cerdi verip cerdi çekke cerdi ilgesine 4-5 sotuktan bölüp verirse biraz tiginerek cerge tura gelip basa o şondan dağı biz kaçmak dağız. Bizge bergen cerdi alıverişimiz gereken ne kızıcı. Kuruluştu şu tekiz cergemez, tekiz cerge göğünçöğe başkan erseni öndürüştü planlaştırıp durup biraz Y'ye tekin cerilerge kayra çaşaya durgan üyelerde planlaştırışımız gereken de öyle kaldım. Misalı buna oğuncakta karanızda mı? Oğuncakta şu Jalan 4 kavat, 5 kavat gelgen üyeler. Бирок проектиси ар түрдүү. Мен булдар Турцияга 2 күндөн бери келип, ушул шаарларды көрүп, бир нерсени байкадым. Көпчүлүк үйлөр негизи шаар ичинде 5-6, көп болсо 7 кабаттан өтпөйт экен. Азыр биздин шаарларда, мисалы, Ошто, Бишкекте, Жалал-Абад шаарларында 9, 12, 17, 19 кабатка чейин салып аткан учурлар бар. Албетте, бул жакта андан да көп үйлөр бар, жаңы курулган үйлөр ошондой. Бирок негизинен шаардын көпчүлүк үйлөрү ушул 5 кабаттан 7 кабатка чейин болуп эсептелинет экен. Мындай оор жүк ташуучу унаалар бир нерселерди жүктөп үстүн жаап алып аябай көп жүрүшөт экен. Жолду өзүңүздөр көрүп турасыздар, эки тараптуу жол, ортосу жашылдандырылган, жарыктандырылган, анан бир тарабы 3 полоса, эң чекеде ушу сиздер билгендей эле секин жүрүүчү жүк ташыган унаалар, ортоңкуда бизге окшогон автобустар, анан ортого жүрө турган унаалар, ал эми сол тарапта унаал фордко окшоп газды баскан унаалар көбүрөөк жүрөт экен. Дарактардын түрлөрү бул жакта миңден ашуун сорту бар экен. Ал дегенибиз миңден ашуун дарактын, өсүмдүктүн түрлөрү өсөт экен. Оң жакта мисалы карагай эмне жапжашыл болуп өсүп турат. Караңыздар. Булар эми табияттан мурдатан өскөнбү же кийин өстүргөнбү айтор билбейсиң. Кээ бир жерлерин теп тегиз кылып аралыгын метрден коюп ушинтип өстүргөн. Ал эми адам колу менен жасалган нерсе. Мына оң жактагы токойду караңыздар. Шаар чекесинде ушундай токой. Бүт эле природа экен да бул жактачы. Измир шаарынын азыр бир жак чекесинде кетип атабыз да биз. 4 миллион адам жашайт. Бул жакта чынын айтайын мен 3 күн болду келгениме. Honda унаасын көрбөдүм. Honda вообще көрбөдүм. Honda Jazz, Honda Fit, Honda Accord, Honda CR-V деген
унааларды таптакыр көргөн жокмун. Toyota'lardan айта турган болсок, мисалы Toyota Camry көрбөдүм, Toyota Corolla көрбөдүм. Дагы Toyota'lardan кайсы? Toyota Avensis көрбөдүм. Мерс көрүү экен, мисалы биз кетип аткан мына бул чоң автобустагы Мерс, мына менин сол жагымда айдоочу отурат. 3 күндөн бери бизди ары-бери ташып кызматта иншалла. Алла Таалам бул кишиден ыраазы болсун, аябай жакшы киши экен. Бул Мерс, Mercedes-Benz автобус. Көрүп турасыздарбы? Кнопкалары баягы эжем айткандай аябай кнопкалары көп. Чоң автобус. Аябай жумшак экен. Fiat деген унаа көп экен. Fiat унаасы көп экен. Fiat унаасы. Ford аябай көп экен бул жакта. Мисалы мынаны кетип аткан мына Fiat. Көрдүңүздөрбү? Fiat. Бул да Fiat экен, мынау да кетип аткан. Көрдүңүздөрбү? Бул баягы Opel Zafira'га окшоп кетет экен негизи. Мынау символ дейби, эмне дейт? Так, моо машиналарда көрдүңүздөрбү? Мына эле хлеб ташый турган машиналарга окшош экен негизи. Нан ташый турган машиналарга окшоп кетет бир карагандачы. Мына 35-33 деген номердеги ак унаасын көрүп атасыздарбы? Ушул. Бизде баягы бар эмес беле бөлкө ташыган унаалар. Ошол сыяктуу экен да. Мына жол экиге бөлүнүп кетти, эки ача болуп. Наркы унаалар башка жака кеттир же. Так, буга дейби, буга. Биз Торбал Айдин дейт. Торбал Айдин деген стрелка менен кетип атабыз короче. Жолдун оң жагы, сол жагы бүт эле арчалар, карагайлар. Урунга боюнча кетип атабыз. Азыр спидометр канчаны көрсөтүп атат? 90'ды көрсөтүп атат. 90'да кетип атабыз. Так, азыр саат канча болуп калды? Так, саат биз эртең менен саат 8:30'да чыкканбыз. 8:30'да чыккан болсок, азыр мен саатты карайм мына. 10'дон 30 өтүптүр. Саат 12 минут өттү. Saat 12 minut öptü yolga çıkan. 3 saat? 3 saat 13 minut. Bizim yolga çıkkanımızda 3 saatten ötüptür tuğanda. 3 saatten beri yolda oğuz. Ne güzel ekskürsiyonu turga çıkkanda görürük yolda cürüge turga gelip. Tantkeni biz misalı İstanbul'a gelip düşkün olsak 2 gün İstanbul'da olup anan 3. günü Çanakkale şehrine geldik. Halcır'da Trajanski kondordu gördük tuğandar. Tarihi caylardı gördük tuğandar. Ondan giyin gelip şu Sarımsaklı degen şehirde oşol yerde es aldık. Көлгө деңизге түштүк. А бүгүн кайра жолго чыгып кетебиз, башка шаарга барабыз. Эфес, Кушадасы деген тарыхый шаарларга барабыз тугандар. Көрүп турасыздарбы? Мына. Бул эле укмуш. Жолду караңыздар. Биздин Ош Бишкек жолу, Бишкек Ысык Көл жолу, Бишкек Талас жолу, Ош Баткен жолу качан ушундай болот экен дейм да. Бирок азыртадан тилек ниет кылып кое берели. Алла Таалам мындай өнүккөн өлкөнүн жолдорун бизге дагы насип кылар. Бизде эми жолдор өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бир тараптуу жолубуз, эки тараптуу жолубуз негизи азыркы жаңы курулуп аткан жолдун эни мынчалык эмес. Бул жолдордун, бул трассалардын бир жагы ушундай. Да, мен бир нерсени бул жерде биздин гидден сурап коеюнчу. Бул жерде жолдо камералар барбы, жокпу? Унаалар катураак жүрсө, аларды баягы штраф төлөтөбү, төлөтпөйбү, штраф кандай? Аны да бир сурап коеюн азырчы. Булак ауыз эми орусча түшүнбөйт экен. Мен түркчө билбейм, ошон үчүн биз экөөбүз жакшы сүйлөшө албайбыз, бирок азыр тиги гидден сурап көрөм. Дорожный штрафтар кандай болот экен? Шевкет байке, один вопрос. Да-да. Так, расскажите этот дорожные штрафы. Дорожные штрафы у нас высокие для нарушения именно
правила на дороге, начиная с, грубо говоря, там $50 за непристегнутый ремень. И дальше ограничения, если примерно, здесь сейчас мы находимся на магистрале, да, здесь 100, для автобуса 110 км в час разрешается, для автомобилей это 130, но даже если здесь на 150, на 160 ездить, здесь имеются камеры, которые потом это сразу зафиксируют на номер регистрационного автомобиля и сразу приходит на твой адрес счет. Да. Счет. Прямо на адрес, да. И если его оплатишь в течение 2 недели, 30% скидка бывает штрафа, да. Но если не платил за этот период, полную стоимость оплачиваешь. Штрафы у нас такие большие, вот начиная с 50, если там алкоголь очень жестко. Жестко, да? Очень жестко. Если это превышает определенный вот, процент алкоголя, это можно и права забрать, и если второй раз в тюрьме посадить. Уф, да. Первый раз тюрьма нету, но второй раз там, конечно, 3 месяца, 2 месяца, но в тюрьме тоже могут посадить, да. Это уже суд решает. Не так это часто, но все равно таких случаев бывает. Есть таких людей, которые никогда эти правила не соблюдают, и третий, четвертый раз, когда их поймали, тогда уже и государство вынуждено посадить немножко в тюрьме, чтобы пришел на голове ума немножко так, по-другому не приходит, да. Такое тоже бывает, да. Ухтыңыз дар, она. Егер Турцияға келу, арақ ішіп машина айдасаң, жесткий чара көреді екен. Анан екінші жолы түшкенде уже қамайды екен дұғандар. Қамайды екен. Қана бізде емес шундай мизам іштесе. Андай емес та. Біз арақ ішіп тілай деп кетіп отпай. Арақ ішіп алып мен жоқ мен қымыз іштім деп қойып отпай. Ошол эле сыякту. Мына жол штрафтары туралы дагы бираз сөз кылдык. Биз дагы жолубуз туралы атабыз. Хочу отметить, что у нас взятки вообще не бывает. Взятки вообще не бывает? Нет, такого не бывает. Да. То есть гаишникам предложит какое-то за нарушение там взятки, да? Такого не бывает. Даже это отдельно нарушение. Они, государство, полицейское, отдельно тебя могут штрафовать за то, что ты им предложил что-то им, да. Такого у нас не бывает. Акча сунуштаганың үчүн кайра дагы штраф төлөйт экенсиң и плюс кылмыш иши козголот экен. Уктуңуздарбы? Бизде дагы ошондой болуш керек да негизичи. Рахмат, жолубузду улантабыз. Мына гаиге негизи полицейскийлерге акча сунуштагандан дагы коркуш керек экен, анткени это раньше у нас было. Кылмыш ишин сразу козгоп коет экен. Так, жолу устулан табыз, кетип атабыз, бара табыз. Дагы канча дакыйка калды? Ярым саат. Ярым саат. Саат чуан ярым саат. Дагы жарым саатта жетет экен. 30 дакыйкада жетет экенбиз. Иншалла кетип атабыз. Азыр ушу Измир шаарынын бир жак чекеси бул. Биз азыр Измир шаарынан чыгып деле кеттик окшойт, бирок Измир шаары дагы аябай кумуш экен. Жана сиздер видеодон көрдүңүздөр.